Урматтуу Жогорку Кеңештин депутаттары, мен сиздерге түз расмий кайрылам. Сиздер бул Кыргыз Республикасынын мыйзам чыгаруу бийлигинин бүгүнкү күндөгү вазыйпа милдетин аткарып жаткан ар бир депутаттын өзүнүн добушу бар. Силердин тарыхый мүмкүнчүлүгүңүздөр, себеби дегенде бул баш мыйзам сиздерден демилгеленип келген, бүгүн кайра сиздердин колуңуздарга түштү. Демек, дагы бир жолу карап, мына тарых алдында ушул чоң саясий мааниси бар документти дагы бир жолу карап, сиздердин бул юридический дагы, саясий да укугуңуздар бар, элге чыгаардын алдында саясий эрктүүлүктү көрсөтүп, ушул конституцияны кыргыз мамлекетине, элине кызмат кыла тургандай кылып, чыныгы бир адилеттиктин, элдиктин, бийликтин кепилдиги боло турган, бир топ мезгил элибизге иштеп бере турган түптүү документ кабыл алууга сиздерде тарыхый мүмкүнчүлүк бар. Ошондуктан мен сиздерге саясий эрк каалайм. Ушул конституцияны кабыл алууда мындай барды келди мамиле жасабастан, ушуга маани берип, жакшы бир документти элге чыгарып берсеңиздер деп өтүнөр элем.